Assalamu alaykum. Mına Qartayit ayının turgundары. Bizdin ayılda Qartayit'te. Mına tajiktar. 3 tajik var mı aldı hazır? Düşanbe'nin tajiktar eken. 6 günden beri Qartayit'te жүрüptür. Hazır çattın başından tutup düştük bulardı biz. Topkanadan ötüp mına jol menen kaçıp çattın başına çıkkanda tutup düştük. Dokumentleri yok. Bez dokument. Düşanbe'den keliptirler. Şoğa bizdin укук коргоо чегара кызматкерлери каякты карап атат, кандай болуп атат? Ушуларды карабайбы деген суроо болуп атат. Мына астыңкы пастансанын жанында турабыз. Азыр ушул жерге алып келдик буларды. Сумкалары менен баары жогу. Gitti. Assalamu alaikum hurmatly mekendешler. Men Adinayev Saparali ушул Баткен областына караштуу Лелек районунун Тажикстан менен чек-аралаш жайгашкан ушул Максат айылында турабыз бүгүнкү күндө. Бардыгыңыздар күбө болгондой Максат айылында 2021-жылдын 29-апрель күнү Ороз айында ушундай тынч отурган элибизди тажик тараптан ушундай мыйзамды бузушуп кирип танкалар менен куралдар менен мыйзамсыз булуп канчалаган энелерибиз, эжелерибиз, аталарыбыз, балдарыбыз көз жашын төгүп 40 километрге жөө качып, жүзгө чакып жукул үйлөрүбүздү өрттөшүп, канчалаган жарандарыбызды көз жашын төгүп бүгүнкү күндө өтө бир кечиримсиз окуя болуп кетти десек болот, урматтуу туугандар. Ошондой болсо дагы ушул Максат элинин атынан жалпы кыргыз элине мен терең ыраазычылык билдиремин. Алла Тааладан берген бир сыноодун артынан Алла Тааланын сыноодун артынан кыргыз элинин башыны бир муштун кылып, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бир кесеге салып койгондой кыргыз элинин башын бириктирип койду. Ошондой эле чет мамлекет, башка мамлекеттер дагы карап турбастан бүгүнкү күндө мына Кудай буйрса биздин үйүбүздүн алды башталып, 10го жакын чукул үйүбүздүн фундаменттери куюлду. Бүгүнкү күндө бул компания Турция компания менен Кыргызстандын компаниясы ортодо ушундай 50 жыл гарантиясы менен сала турган үйлөрдү өздөрү куруп берчү адамдар бүгүнкү күндө Максат айылына келип мына өздөрү көрүшүп, ушул кишилер салып берет экен. Ушуларга биз элибиздин атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Акыркы стилдеги заманбап турецкий үйлөрдү салып беребиз дейт. 50 жыл гарантиясы менен Кудай буйруса биз ушул жердеги жашоочуларыбыз, Максат айылынын жашоочулары мына мамлекетибиз бар экен, кыргыз эли бар экен. Биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич өзү баш болуп келип кабар алып жатышат. Биз элдин атынан дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Кудай буйруса мына Максат айылынын жашоочулары бүгүнкү күндө biz желегибизди желбиретип 100% көчүп келип, боз үйлөрдө, чатырларда жашап, элибиз жерибиз үчүн патриоттулук сезим менен бир карыш жерди бербестен мына элибиз бар экен. Турциянан келген аркадаштарыбызга биз чоңдон чоң ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир жолу Алла разы болсун сиздерден. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Биз сиздер менен биргебиз буюрса. Кудай кааласа иншалла. Рахмат, Алла разы болсун. Молодец. Шундай болуңуз.